Ат! Токто! Ат! Ат! Башка күндөн майрамы көп ушулай, баарыбызга бакыт ачкан сулуу май, тоодой 99-май күнү жүрөгүмдөн жаратылган уулумдай. Башка күндөн күлкүсү көп улуу май, баарыбызга өмүр берген сулуу ай, жердей 7, 9-май күнү мага кымбат аба менен суумдай. Ассалому алейкум, кадырман Кара-Кулжа районунун тургундары. Кара-Кулжа районунун аскер комиссарынын орун басары Тилембаев Эмил Токтогулович парадты жетектейт. Түздөн! Түз тур! Түздөнү ортого! Жолдош Кара-Кулжа администрациясынын башчысы аким, Кара-Кулжа районунун мекеме ишканаларынын өздүк курамы улуу ата мекендик согуштун 80 жылдыгына салтанаттуу жүрүшкө тизилди. Баяндама жасаган капитан Тилембаев. Эркин тур. Кара-Кулжа жергиликтүү мамлекеттик администрациясынын башчысы аким Сыдыков Замирбек Бейшеновичти кол чабуулар менен чакырып алабыз. Ассаламу алейкум, урматтуу Кара-Кулжа районунун тургундары. Бүгүн биз үчүн абдан маанилүү күндөрдүн бири. Себеби 80 жыл мурун биздин келечекте ушул күндө ушул жерибизди, суубузду, ушул келечекти бериш үчүн биздин ата бабаларыбыз саттанып кан кечкен күндөрдүн бири болгон. Туура Кара-Кулжа району боюнча 5000ге жакын адам улуу согушка аттанса, анын 2365и гана кайтып келген. Калган 2635и ушул жерге келип толук кызматын өтөгөн. Ар бир кылган кызматтын аркасы менен ушул заманды бизге түзүп берген. Демек, биздин ыйык милдетибиз ушул заманды тынччылыкта сактоо. Ислам дининде бир хадис бар. Эң чоң бакыт бул жүрөктүн тынччылыгы деген. Жүрөктө тынчтык болсо, элибизде тынчтык болсо, мамлекетибизде тынчтык болсо, биз үчүн чоң бакыт. Кара-Кулжа райондук аскер комиссариаты 1938-жылы СИКтин номер 137 токтомунун негизинде 1939-жылы түзүлгөн. Кара-Кулжа райондук аскер комиссариатынын негизги милдети тынчтык убагында согушка даярдык көрүү, аскерге милдеттүүлөрдү анык аскердик кызматка жөнөтүү жана аскердик каттоону тактоо. Аскер комиссары майор Жороев Ниязбек Асылбекович. Кара-Кулжа райондук ички иштери бөлүмүн милициянын подполковниги Идрисов Мелис Насырович жетектеп келе жатат. Райондук ички иштер бөлүмүндө жалпы 70 кызматкер эмгектенет. Райондук ички иштер бөлүмү коомдук тартипти сактоо, кылмыштуулукка каршы күрөшүү боюнча аткаруучулук, тескөөчүлүк иш милдеттерди жүзөгө ашыруучу мамлекеттик орган катары милдетин так аткарып келүүдө. Жарандардын укуктарын коргоо, ар кандай кылмыштардын жана укук бузуулардын алдын алуу боюнча иш жүргүзүп келүүдө. Алдыңыздарда салтанаттуу жүрүш менен райондук өзгөчө кырдаалдар бөлүмүнүн эмгек жамааты келе жатышат. Тагайбеков Кубанычбек Марзабекович баштаган. Калкты жана аймактарды табигый жана өзгөчө кырдаалдардан коргоо чөйрөсүндө мамлекеттик саясатты иштеп чыгуу Жана ишке ашыруу функцияларын жүзөгө ашыруучу аткаруу бийлигинин органы болуп саналат. 2017-жылдан тартып Кара-Кулжа райондук өзгөчө кырдаалдар бөлүмү, Кара-Кулжа райондук өрткө каршы кызматы бириккен. Өзгөчө кырдаалдар бөлүмү жарандык коргонуу, өрт өчүрүү жана алдын алуу эки бөлүмчөдөн турат. Бөлүмдө беш офицер, бир мамлекеттик кызматкер, 23 куткаруучу эмгектенет. Ардагерлер кеңешинин төрагасы Табылдыев Кенжекул Кошумбаевич баштаган жамаат келе жатат. Быйыл советтик аскерлердин Афганистандан чыгарылганына 36 жыл толду. Дээрлик 10 жылга созулган Афган согушу адамзат тарыхында ири кандуу окуя болду. Алдыңыздарда майрамдык салтанаттуу жүрүш менен маданият тармагынын эмгек жамааты келе жатышат. Райондук маданият бөлүмүнүн башчысы Сулайманова Бакгүл Рыспаевна жетектеп келе жатат. Райондук маданият бөлүмүндө Рыспай Абдыкадыров атындагы райондук маданият үйү, Рыспай Абдыкадыров атындагы балдар музыкалык мектеби, Жеңишбек Шамшиев атындагы балдар музыкалык мектеби, Акын Токтосартов атындагы райондук борборлоштурулган китепкана тармагы. Райондук кино дирекциясын Алишев Чолпонкул Сатыбалдыев жетектөөдө. Азыркы күндө бул тармакта төрт кызматкер эмгектенүүдө. Райондук Мезгил үнү гезитинин башкы редактору Шакирова Рахат Шакировна. Кара-Кулжа районунун коомдук саясий гезити 1941-жылдын сентябрь айынан баштап чыга баштаган. Учурда 8 адам эмгектенүүдө. Алдыңыздарда салтанаттуу жүрүш менен Кара-Кулжа райондук билим берүү тармагы келе жатышат. Трибунанын алдына Кутуева Алмагүл Мусаевна жетектеген билим берүү тармагынын кадырлуу эмгек жамааты, Шарип Жээнбеков атындагы интернат лицейи, Орозалы Сайдилкановдун автордук мектеби, Баки Эшмамбетов, Эргеш Осмонов, Бөжөк Бегиев атындагы орто мектептери, Миң Өрүк балдар бакчасы, Сайып Көкөев атындагы балдар бакчасы, Кулипа Ибраимов атындагы балдар бакчасы, Абдылда Каримов атындагы балдар бакчасы, Мээрим мектепке чейинки билим берүү уюмдары, Кайрылса Калдаров атындагы балдар өспүрүмдөр чыгармачылык борбору. Кара-Кулжа райондук билим берүү бөлүмүнүн аппаратында 4 мамлекеттик кызматкер, окуу методикалык мектебинде 10 кызматкер, усулдук жана борборлоштурулган бухгалтерияда 14 эсепчи эмгектенет. Район боюнча 52 жалпы билим берүүчү мектеп, анын ичинен 47 орто, 4 толук эмес орто, 1 башталгыч мектеп, 1 мектептен сырткаркы мекеме жана 55 мектепке чейинки билим берүү уюмдары бар. Мектептерде 1480 мугалим, 15 913 окуучуга билим тарбия берип келишүүдө. Райондо мектепке чейинки билим берүү уюмдарында 194 тарбиячы, 4962 балага билим берүүдө. 2024-2025 окуу жылында предметтик олимпиаданын облустук этабында 31 окуучу катышып, 4 окуучу ийгилик жаратты. Олимпиаданын облустук турунда жеңүүчүлөр: Шарип Жээнбеков атындагы интернат лицейинин 10 классынын окуучусу Жаңыбаев Шерзат биология предметинен биринчи орунга ээ болгон. Ушул эле мектептин 11 классынын окуучусу Мамытова Бермет химия предметинен экинчи орунга ээ болгон. Алдыңыздарда Кара-Кулжа райондук балдар өспүрүмдөр спорт мектебинин эмгек жамааты, Төлөнбай уулу Нурмат жетектеген жаш мыкты спортчулар жана машыктыруучулар менен өтүп бара жатышат. Спорт мектебинде 39 кызматкер эмгектенет. Спорттун 8 түрү боюнча волейбол, футбол, дзюдо, тогуз коргоо, улуттук күрөш, жеңил атлетика, самбо, стол тенниси менен. 21 машыктыруучу, 719 улан кыздарды спортко шыктандырып, машыктырып келишүүдө. Дзюдо боюнча эл аралык «Дети Азия» боюнча турнирде Абдырашитов Байел экинчи орунду ээледи. Түмөнбаев Марсель Туркияда өткөн мелдеште коло медаль алууга жетишти. Борбордук трибунанын алдына Кара Кулжа райондук Мамытбек Жунусов атындагы жалпы дарыгердик практика борборун Алымкулов Кайратбек Орозмаматович баштаган жамаат салтанаттуу түрдө келе жатышат. Борборго караштуу бир оорукана, Кызыл Жар филиалы, бир амбулатордук бөлүм, 17 үй бүлөлүк дарыгерлер тобу, 28 ФАП, бир тиш эмкана, үч тез жардам пункту бар. Жалпы 746 медициналык кызматкерлер эмгектенишет. Анын ичинен 84 дарыгерлер, 357си мед айымдар, 10 тиш дарыгерлери, 156 кенже медициналык кызматкерлер, 139 башка кызматкерлер калкка медициналык жактан жардам көрсөтүп келишет. Кара Кочкор реабилитация калыбына келтирүү борбору, Шалтаков Зикир Чалович баштаган эмгек жамаат. Бул имарат жана Өзгөн район аралык оорулардын алдын алуу мамлекеттик санитардык эпидемиологиялык көзөмөлдөө борборунун Кара Кулжа райондук бөлүмү, Дөкбаев Жээнбеков Орозмаматович баштаган эмгек жамаат. Алдыңыздарга Кара Салтанаттуу жүрүш менен келе жатышат. Алдыңыздарга Кара Кочкор реабилитация калыбына келтирүү борборун Шалтаков Зикир Чалович жетектеп келе жатат. Бул имарат 1985-жылы дарыгер Айдаров Турсунбай Актаевичтин демилгеси менен балдар бакчасынын эски имаратына 20 керебетке ылайыкташтырылып, Кара Кочкор айылдык аймагындагы Кара Кочкор айылында калктын ден соолугун чыңдоо, ооруларды алдын алуу жана өнөкөт ооруларды реабилитациялоо максатында уюштурулган. Жашасын улуу жеңиш! Ура! Борбордук трибунанын алдына райондук эмгек, социалдык камсыздоо жана миграция башкармалыгы, Азимбаев Атеш Аранович жетектеп келе жатат. Башкармалыкта 31 мамлекеттик кызматкер, 16 социалдык кызматкер эмгектенишет. Башкармалык негизинен 7 бөлүмдөн турат. Үй бүлөнү колдоо жана балдарды коргоо бөлүмү, социалдык кызматтарды көрсөтүү бөлүмү, мамлекеттик жөлөк пулдарды чектөө бөлүмү, мамлекеттик жөлөк пулдарды тейлөө бөлүмү, каржы жана бухгалтердик эсеп сектору, иш менен камсыз кылууга көмөктөшүү жана миграция бөлүмү. Райондук социалдык пункт башкармалыгын Эргешбаев Тимур Мыйманбаевич жетектеп жакындап келе жатат. Кара Кулжа райондук социалдык пункттун башкармалыгында 18 кызматкер эмгектенет. 14 кызматкер, 4 техникалык персоналдар. 1991 жылдан тартып республикада мамлекеттик социалдык камсыздандыруунун жана пенсия менен камсыз кылуунун бирдиктүү өз алдынча башкаруу системасы түзүлгөн. Алдыңыздарда салтанаттуу жүрүш менен Кыргыз почтасы ачык акционердик коомунун эмгек жамааты, Акматалиев Сагынычбек Сейиткулович баштаган эмгек жамаат. Кара Кулжа райондук филиалында 45 кызматкер эмгектенет. Алдыңыздарда салтанаттуу майрамдык жүрүш менен райондук мамлекеттик архив мекемеси, Дүйшеева Анаркан Идрисовна баштаган эмгек жамаат келе жатышат. Алдыңыздарда кадастр ишканасынын эмгек жамааты майрамдык жүрүш менен келе жатышат. Сиздердин алдыңыздарга Кара Кулжа айылындагы номер 29 кесиптик лицейин Идрисов Анарбай Бапыевич жетектеп келүүдө. Кесиптик лицейде 42 кызматкер эмгектенет. Анын ичинен 28 мугалим, мастер, 14 кенже техникалык кызматкерлер. 2025 жылы 140 бүтүрүүчү кесиптик лицейин бүтүргөн отурушат. 1973-жылы айылдык техникалык училище болуп уюштурулган. 2020-жылдан баштап №29 кесиптик лицей маалымына. Алдыңыздарда калкты тейлөө борбору, Советбеков Эркин Советбекович баштаган эмгек жамаат келе жатышат. Бүгүнкү күндө борбордо беш кызматкер эмгектенип, калкты жарандык абал актылары менен камсыз кылуу боюнча иштерди жүргүзүп келүүдө. Райондук финансылык башкармалыгын Бапышев Талмамат Тургунбаевич жетектеп келе жатат. Башкармалыкта жети кызматкер эмгектенет. Кара Кулжа районундагы жергиликтүү бюджеттин киреше жана чыгашаларын көзөмөлдөп, райондук социалдык экономикалык жактан өнүктүрүү боюнча долбоорлор менен иштеп келүүдө. Алдыңыздарда райондук мамлекеттик статистика комитети, Аматов Маматкерим Матазымович баштаган эмгек жамааты келе жатышат. Райондук салык башкармалыгын Жээнбеков Сагынбек Аманович баштап келатат. Салык башкармалыгында 13 кызматкер эмгектенет. Анын ичинен 11 мамлекеттик кызматкер, эки кенже кызматкер. Салык мыйзамдарын жана социалдык камсыздандыруу боюнча мыйзамдарды мыйзамда белгиленген тартипте алып келишет. Алдыңыздарда Элдик банк ачык акционердик коомунун Кара Кулжа филиалы, Саипов Бакытбек Саипович баштаган эмгек жамаат келе жатышат. Элдик банкта 16 кызматкер эмгектенет. Алдыңыздарда Айыл банк ачык акционердик коомунун Кара Кулжа районундагы филиалы, Апаканов Аратбек Замалович баштаган эмгек жамаат келе жатышат. Сиздердин алдыңыздарга салтанаттуу жүрүш менен Кара Кулжа телеком ишканасын Нурденов уулу Өмүрбек баштап келе жатат. Телекомдо 12 кызматкер эмгектенет. Райондун аймагында социалдык объектилерге заманбап салттуу интернет байланыш коюу иш толук камсыздандырылган. Алдыңыздарда бийик майрамдык шаң менен Кара Кулжа райондук электр тармактар ишканасы, Алиев Туратбек Шарапидинович баштаган эмгек жамаат келе жатышат. №26 жол тейлөө мекемесинин Аттокуров Бакытбек Паязович баштаган жамаат келе жатат. Мекемеде 58 кызматкер эмгектенет. 285 чакырым жолду тейлейт. Анын ичинен эл аралык маанидеги 130 чакырым, мамлекеттик маанидеги 23 чакырым жерди жана жолду. Алдыңыздарда райондук шаар куруу жана архитектура башкармалыгы Жума келе жатышат. Жумашбеков Жоодарбек Жумашбекович баштаган эмгек жамаат. Кара Кулжа районунун шаар куруу жана архитектура башкармалыгы 1976-жылы уюшулган. Учурда административдик башкаруу адистери жана өндүрүштүк бөлүм бар. Мекемеде 12 кызматкер эмгектенет. Алдыңыздарда Кара Кулжа райондук айыл чарба башкармалыгы, Байтиков Кубанычбек Кырмашевич баштаган эмгек жамаат келе жатышат. Кызматкер эмгектенет. Айыл чарба саясатын ишке ашыруу боюнча дыйкан фермерлерди агрономиялык, ветеринардык жана техникалык жактан колдоо боюнча, айыл чарба продукциясынын өндүрүшүн жогорулатуу боюнча жер семирткичтер үрөн техникалар менен камсыздап келүүдө. Райондук ветеринардык башкармалыгын Абелов Сүйүнбек Сатмаматович баштап бара жатат. Мекемеде 13 кызматкер эмгектенет. Кара Кулжа районунда мал жандыктарын эпизоотиялык абалын туруктуу кармоо жана тамак аш коопсуздугун сактоо боюнча алгылыктуу иш алып барууда. Алдыңыздарда Кара Кулжа райондук токой чарбасын Ажиматов Ибрагим Маматович баштаган эмгек жамаат майрамдык салтанаттуу жүрүш менен келе жатышат. Алдыңыз райондук ветеринардык лабораториясы, Айткулов Жыргалбек Исаевич баштаган эмгек жамааттын ишине ийгилик каалайбыз. Сиздердин Алдыңыздарга Кулун ата мамлекеттик коругун Чокубаев Кабылжан Райымбекович баштаган жамаат салтанаттуу түрдө жүрүш менен келе жатат. Мекемеде 23 кызматкер эмгектенет. Кулун ата жаратылыш коругу биологиялык ар түрдүү ийне жалбырактуу арча карагайларды, жаныбарларды жана өсүмдүктөр дүйнөсүн коргоочу жаратылыш аймактарын кеңейтүү максатында уюштурулган. Корукта негизинен эки багытта иш жүргүзүлөт: илимий изилдөө иштери, жаныбарлар жана өсүмдүктөр дүйнөсүн сактоо иштери. Учурда түтө эметчү жаныбарлардын 35 түрү, канаттуулардын 81 түрү, өсүмдүктөрдүн 100 түрү, 1000 түрү жана сойлоочулардын алты түрү бар. Алдыңыздарда майрамдык салтанаттуу жүрүш менен Кара-Кулжа айыл өкмөтүнүн эмгек жамааты, Батыров Каныбек Марышевич баштаган кадырлуу жамаат келе жатышат. Кара-Кулжа айыл өкмөтүндө 31 кызматкер эмгектенишет. Акыркы 2 жылдан бери жергиликтүү бюджеттен киреше бөлүгүн толтурууда 56 миллиондон 84 миллион сомго өсүш болгон. 5 техника алынып келинген. Борбордук трибунанын алдына өлбөс полктун катышуучулары жакындап келе жатат. Согушта эрдик көрсөтүп, өз жанын жеңиш үчүн курман кылган, бүгүнкү бейпил жашоону тартуулаган жоокерлерибиздин, аталарыбыздын элеси ар дайым жүрөгүбүздө сакталат. Улуу жеңиш күнү куттуу болсун! Ура! Улуу жеңиш күнүңүздөр менен! Майрамыңыздар менен, урматтуу Кара-Кулжа районунун жалпы тургундары! Жергебизде тынччылык, аманчылык болсун. 9 май улуу жеңиштин 80 жылдык даңктуу майрамы менен куттуктайбыз. Ура! Жашасын улуу жеңиш! Жаш чагыңар кызыл кыргын от кечип, тагдырыңар татаал күнгө туш келип, баатырларча салгылашып келдиңер, бакыт таалай элиңерге бердиңер. Жогондой убакыт эне келет, этек жеңи бүгүлбөй, адамсыз асман не кайгымды билесиң, сен укпайсың өлгөндөрдүн ырларын, музыкасы кандан согуп чыккансыйт, адашпас үмүт дайыма жолду каратып, жетелейсиң деген ойго берилип, жүз санаанын кээ биринен жеңилип, шыбырап эне келет, жүрөгүн барча ийнетилип. Уулум бар, уулум бар. Күрмөсү да калпагы да илүүнү. Уулу жок деп айтпагыла. Уулум болгон, уулум болгон. О, уккун дүйнө, ушул эне жолугат күндө уулуна, ак жоолугу ак көңүлүн белгилеп, эне чиркин келет күндө уулуна, ак көйнөгү ак жүрөгүн белгилеп. Бүгүн да келдим үмүт менен. Сен үчүн эки көзүм таш болуп катып. калган. Иштен гана муңум чыгат, иштен гана жүрүнүмдү өрттөп жулкунат. Эне чиркин коргоп жүрөт таш уулун, таш болсо да, таш болсо да медер тутуп. Эне чиркин кеңешип жүрөт уулуна, бүгүн сага бир иш менен келдим деп. О, энеке, балаң үчүн ак урган, о, энеке, балаң үчүн жан кыйган, кезигүүгө таш уулуна жаралган, эки көзү таш уулуна кадалган. Ичтен экөө улутунуп сүйлөшөт, ичтен экөө түтөп, түтөп үндөшөт, ичтен гана алар муңдуу унчугат, иштен кайгы жүлүндөр дөп жулкунат, иштен гана уулу экөө сырдашат, иштен гана уулу экөө муңдашат. Мен күтөмүн өмүр бою өлгөнүмчө, күнүм бүтүп өмүрүм өткөнүнчө уулумду күтөмүн. Мен ишенем, сен тирүүсүң, мен күтөмүн сокпой жүрөк бөлүнгөнчө. Кайгы, эне сүйүүсү, ишенич, жүрөк тилинген муңдуу ую тирилтип тур адамды. Бирге кагып экөөнүн кан тамыры, бирге алды көзүнө ачуу жашты, таш денеге жан кирди. Аттанган тууган жер үчүн, аттанган кутман эл үчүн, гүл коюп эскер ыйлабан, уулуңар жокер эл үчүн. Эстелик жанына келип, энелер ыйлабагыла, уулуңар тирүү биз менен, сезимди кыйнабагыла. Тосушуп таңды атарда, узатып күндү батарда, түбөлүк болду эм алар, уулуңар биздин катарда. Эстелик жанына келип, энелер ыйлабагыла, уулуңар тирүү биз менен, сезимди кыйнабагыла. Кан берип, канды кармаштан, кайткан жок кайра батыштан, гүл коюп эскер ыйлаба, уулуңар оттой жанышкан. Эстелик жанына келип, энелер ыйлабагыла, уулуңар тирүү биз менен, сезимди кыйнабагыла. Эстелик жанына келип, энелер ыйлабагыла, уулуңар тирүү биз менен, сезимди кыйнабагыла. Энелер ыйлабагыла, сезимди кыйнабагыла, энелер ыйлабагыла. Душмандын башы. Жаштан аталардан кечкени деп атышты согуш отун кечкенби. Аталар төрлери биз үчүн кала берди танк алдында, кала берди танк алдында эселип. Аталар төрлери биз үчүн кала берди танк алдында тепселип. Биз турмуштан агалардан кечкелип, согуш отун бирок кечпедик. Агалар жан баскан биз үчүн кала берди танк алдында, кала берди танк алдында тепселип. Агалар төрлери биз үчүн кала берди танк алдында тепселип. Биз турмуштан аталардан кечкелип, деп атышта согуш отун кечпедик. Аталар төрөлөк биз үчүн кала берди танк алдында, кала берди танк алдында тепселип. Аталар төрөлөк биз үчүн кала берди танк алдында тепселип. Аталар төрөлөк биз үчүн кала берди танк алдында тепселип. Кала берди танк алдында тепселип. Ата бабам кыргыз кутман эл, ата салтын бийик туткан эл. Ык жалынды канат ойнотуп, ар намыстан мөрөй уткан эл. Ык жалында өмүр кечирип, ата салтын ыйык туткан эл. Ат жалында кылыч ойноткан, бабам Манас жерин коргогон. Тарых бетин актай калтырбай, Орманбек да элин коргогон. Тарых бетин актай калтырбай, Корманбек да элин коргогон. Жоокер элбиз, жоокер элбиз, эзелтен тарыхтан. Намыс сакта, элиң барда, кыргыз эл журтум сакта. Жоокер элбиз, жоокер элбиз, эзелтен тарыхтан. Намыс сакта, элиң барда, кыргыз эл журтум сакта. Кыргыз эл журтум сакта. Бакыр элбиз кыргыз байыртан, бабаларым өткөн тарыхтан. Батып келген жогу тик карап, башың көтөр элим намыстан. Басып келген жогу тик карап, башың көтөр элим намыстан. Эртеңиңди элим ойлогун, эл журтуңду элим ойлогун. Жалтанбаган кайрат күч менен аталардын жолун жолдогун. Жалтанбаган кайрат күч менен бабалардын жолун.